Бургулоочулар мунай өндүрүүдө мотор сыяктуу аба ырайына, убакыт жана майрамдарга карабай иштешет. Кыргызнефтегазда алардын орду жана мээнети зор экени талашсыз. Бул кесип Каныбек Карабеков үчүн ардактуу жана сыймыктуу мурастай сезилет. Себеби бул жаатта анын атасы иштеп, кийин өзү дагы 30 жылдан бери эмгектенип келет. Мен үчүн, кандай десем, айтышым кыйын, бул эң ушу Кыргызстан боюнча бүт ушу газ Кочо газ бар, айылдарга газ берилип атат. Быйыл дагы газ ордуна неме болот. Мен үчүн сыймыктануу мындай грамота, Жогорку Кеңештин грамотасын алдым. Куду ушундай эле мага сыймыктуу Кыргызнефттин немеси да, жумуш орду жакшы. Мага сыймыктанып адам ушу Кыргызнефтте иштегеним ушу жашка келип. Бүгүнкү күндө Кыргызнефтегаз өлкөдөгү мунай жана газ тармагындагы эң ири ишкана болуп саналат. Анын балансында 11 мунай жана газ кендери бар. Ишкана негизги пландарды ашыра аткарып, быйылкы жылдын 7 айында мунай өндүрүүнүн планы 111 пайызга аткарылып, 99 000 тоннадан ашык нефть өндүрүлгөн. Газ өндүрүүдө да жылыштар бар. Быйыл 7 айлыкка коюлган план 1 445 000 метр кубка ашыгы менен аткарылды. Демек, 7 айлыкта 15 000 970 метр куб жаратылыш газы өндүрүлдү. Кыргыз мунайгаздын таза кирешеси быйыл рекорддук көрсөткүч жаратты. Жумушчулардын эмгеги, жетекчиликтин аракети менен 7 айда план 173 пайызга же 2 миллиард 73 миллион сомго аткарылды. Мамлекетке болгон төлөмдөр өз учурунда аткарылууда. 2022-жылдын 7 ай аралыгында бюджетке салык төлөмү 832 миллион сом, социалдык камсыздандырууга 200 миллион сом, ошондой эле мамлекеттик үлүшкө болгон дивидендтин төлөмү 534 миллион сомду түздү. Баардыгы болуп мамлекетке болгон төлөмдөр 1 миллиард 566 миллион сомго аткарылды. Кудай буюрса, жылдын акырына чейин биз 30 скважинаны, ошонун баардыгын гидроразрыв пласттарын жасайбыз. Анын негизинде нефтибиз ошол дагы бир өзүнүн көлөмүндө көбөйөт дагы. Андан тышкары, бүгүнкү күндө бургулоо иштери баардыгы өзүнүн планы менен, ашыгы менен кетип атат. Өкмөттө госпредприятие деп 67% көбүрөөк болгон мекемелерди отдельный бир лицензияны аукцион жок эле алганга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк ошондой болуп атат. Ошонун негизинде Кыргызнефтегаз жаңы лицензияларга заявкаларды даярдап, бүгүнкү күндө ошо менен заниматься этип атабыз да. Ишкананын материалдык техникалык базасы жаңыртылып, быйыл өндүрүшкө керектелүүчү 41 техника сатылып алынган. Мобилдик бургулоочу курулманы сатып алууга келишим түзүлүп, жылдын соңуна чейин дагы бир стационардык бургулоочу курулманы сатып алуу пландаштырылган. Бизде абдан чоң ийгилик бар. Бизди билесиңер, Арстан жайгашкан Зорка лагери, быйыл ушул ремонт башталды. 10 коттедж курулду. Эмки жылы дагы тогузду курат. Ошондо 550 орундук лагерь болот. Буга чейин 300гө жетпейт эле, 250 болуп жатат. Мына ушуну 2 жылдын ичинде чоң ийгилик менен куруп берем деп уже башталды. Андан сырткары, билесиңер, үч этаж, 50 орундуу биздин балдар бекер ушул жумушчулар жасала турган профилакториябыз бар. Мунун полный капитальный ремонт бүтүп атат. 2,5 миңден ашык кесипкөйлөрдүн башын бириктирген Кыргызнефтегаз нефть өндүрүмүнүн 90 жылдыгын белгиледи. Мындай салтанаттуу иш чарага өлкө башчысы Садыр Жапаров, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басарлары Камчыбек Ташиев жана Бакыт Төрөбаев, Кыргыз Республикасынын баатыры Апас Жумагулов баштаган жетекчилер жана Кочкор Ата шаарынын тургундары катышты. Мунай өндүрүү — бул зор милдет, чоң жоопкерчилик. Калкыбызга ак ниет кызмат кылуу менен өлкөбүздүн жаркын келечегине салым кошуу. Бизге жүктөлгөн милдеттер жогорку кесипкөйлүктү, тазалыкты, темирдей тартипти бекем сактоону талап кылат. Алдыбызга коюлган жаңы максаттарга жетүү үчүн ар бир мунайчы жан дили менен эмгектениши зарыл экендигин түшүнөбүз. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич тарабынан көрсөтүлүп жаткан колдоо менен биздин мекеме өнүгүүнүн жаңы доорун ачууда. Расмий бөлүктүн ачылышында Садыр Жапаров сөз сүйлөп, мунайчыларды кесиптик майрамы менен куттуктады. Урматтуу мекендештер, биздин кесипкөй мунайчылардын жана газчылардын күч аракети менен өлкөбүздүн экономикалык жана энергетикалык базасы чыңдалып жатканына да токтоло кетейин. Эмгекчил мунайчылар эл керегине жарап, ички рынокту мүмкүн болушунча күйүүчү, майлоочу заттар менен камсыздоого, жаңы кендерди изилдеп, өндүрүштү өнүктүрүүгө аракет кылып жатышат. Кыргызнефтегаз ишканасы өлкөнүн экономика тармактарын жана элди күзгү, кышкы жылуулук мезгилинде даярдоого кошкон салымы да эбегейсиз. Мунайчылардын кесиптик майрамы кочкор аталыктар үчүн маанилүү күн. Анткени Кыргызнефтегаз мындагыларга түрдүү жеңилдиктерди жана жумуш орундарын камсыздаган. Кочкор Ата шаарынын локомотивине айланган ишкананын мааракеси менен тургундар куттукташты. Кыргызнефтегаз эч качан өчпөсүн, ар дайым өркүндөй берсин, кийинки муундарга дагы, келечектерге дагы өзүнүн кучагын жайган кенен ишкана боло берсин. Балдарга спорт залдар ачылып атат, мына стадиондорду көрүп атасыңар, бар жок шарттар жакшы да, кыскасын айтканда, ишчилерге дагы жакшы. Кыргызнефтегаз, менимче, ушул бул жерде болбогондо мынчалык өнүкпөйт эле дедим да. Кочкор Ата шаары, азыр Кочкор Ата шаары кандай өнүктү, мисалы, көчөлөрү жарык, мына стадион кооз. Кочкор Атанын ишенген кыргыз нефтиси бар, ошо тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Салтанаттуу иш чара ата мекендик жана чет элдик эстрада жылдыздарынын концерттик программасы менен уланды. Кыргызнефтегаздын быйылкы 7 айдагы таза кирешеси рекорддук көрсөткүчкө жетти. Тагыраагы 2 миллиард 73 миллион киреше табышкан. Анын натыйжасында кызматкерлердин дагы маяналары 40%га көтөрүлгөн. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».